Мен Имамали Шарипович менен бир эки үч жолу жолуккан киши катары, Тажикстандын жүргүзүп аткан саясатын билген киши катары, биз кезинде аябай катуу чырылдаганбыз, ушул мезгилден пайдаланып чек араны чечип алышыбыз керек депчи. Бирок тилекке каршы, анда силер мектепте окуп аткан болсоңор керек эле, азыркы могул жигиттер, чек араны чечип алуу жолу бизге аябай ыңгайлуу мезгилдерде бул 96-, 97-, 98-жылдар эле. Ошондо Тажикстан жападан жалгыз Кыргызстанга сыйынып, жалгыз кыргыздар бар экен, биз аман калдык деп бизге сыйынып турган мезгил эле. Мен ошол кезде дагы Жогорку Кеңештен сүйлөгөндө, могул жигиттер азыр жаман көрүп аткандай, ошол кезде дагы жаман көрүшкөн, эртең курсак тойгондо бизге сес көрсөтөр күндөрү дагы алыс эмес деп айттык эле. Мына ошол мезгилде чек араны чечип алыш керек эле. Тилекке каршы, бийликти эле жамандай бересиз деп айтасыңар, сабатсыз, мамлекеттик саясат жүргүзүүнү билбеген, мамлекеттик административдик иштерден таптакыр сабаты жок киши президент болуп калганын кесепетинен бизге караганда сабаттуураак, тажрыйбасы мол Өзбекстанды Каримов, аябай тажрыйбасы мол киши, Тажикстанды жетекчилер, Казакстанды ошондой жетекчилер башкарганын кесепетинен биздин окумуштууну алдап кетишкен. Баленин баары, балекеттин баары Нукус келишиминде башталган. Нукус келишимине кол коюп койгон. А эгерде бүгүн чечүүнүн жолу барбы деп атасыздар, бар. Эгерде бизде тарыхый документтер бар, союздун мезгилинде кандай чарба жүргүзүү чек арасында болгон болсо, административдик чек аралар ошол мезгилде калуусу керек деген келишимге кол коюлган кагаз бар. Мына ошол кагазда туура туруп, бекем туруп, Мадумаров койгон 1000 протоколбу, Акаев койгон 15 протоколбу, Бакиев койгон 20 000 протоколбу, кайсы протокол болсо дагы, ошол союз тарап аткандагы келишимге таянып туруп маселени чечсе болот. Ал үчүн эмне керек? Каруу керек, ал үчүн күч керек, ал үчүн мамлекеттин күчтүү бир кандайдыр бир каруусу керек. Мына көрүп атасыңар го, биздин аялдар, ошол аялдарга миң жолу рахмат. Биздин жигиттер колдорунда эч нерсе жок, ошол чек арада турат. Бизге окшоп могул жерде отуруп алып акыл сынап аткан жок.